Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаш, ага инилер, амансыздарбы? Буга чейин көп эле жолу тройка дүкөнүн тартып көргөзгөнбүз. Дагы болсо, эгер эже карындаштар келген болсо, юбкалар анан көйнөктөр, эки товар алсаңыздар, үчүнчүсүнө бекер белек болуп кошуп берилет. Эгер ага инилер келген болсоңуздар, эки нерсе алган болсоңуздар, үчүнчүсүнө убагында ошол 1500 рубльден сатылып жаткан футболкалар кошуп бекерге берилет. Анан кийин, кудай кааласа, 500 рубльдук кросстор бар экен, 800 рубльдук кросстор бар экен. Андыктан лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Дагы болсо баштан көргөзүп коеюн. Братиславсканын бешинчи выходу. Выходдон чыгып эле оң менен ушундайынан басканда, метродун ачыгын эле айтыш керек, бир 7 мүнөт, бир 8 мүнөттүк жөө жол экен. Могу жерлерде самокаттар туруп калчу эле, самокаттар азыр жок экен. Самокаттар менен барсаңыздар дагы болот, парковкалар бар. Самокат менен 2 мүнөттүк эле жол болуп калат. Туугандар, жүрүңүздөр, каягы оң келсе, ошол жагына барып кийинип турсаңыздар болот. Кудай кааласа, өзүбүздөн кийинелик, башка жактан кийинбейлик. Туугандар, ошол мен көп эле нерсе тартып жүрөм. Ошол өзүбүздүн мекендештерге барган болсок, поддержка болот, өзүбүздү өзүбүз көтөргөн, колдогон болобуз. Андыктан ар дайым биримдикте, ушундай уюшумдуу болуп жүрө берелик. Жүрүңүздөр, анда көргөзөйүн. Ушундай эле келгенде могу жерде фикс прайс турат, могу көрүнүп турабы, Вуксбил пекарня. Ошол жердин оң менен мындайынан кайрылып басабыз. Жүрүңүздөр. Туугандар, биз адреске дагы жетип келдик. Мына, одежда, обувь, тройка, аксессуар, кухни деп, спорт деп, студия красоты дейт. Могул жагында ломбард дейт, стоматология дейт, озон. Ушул жерлерде парковкалар боюнча кызыккандар, могу жерлер эгер бош болсо, бул жерлер бесплатный. Анан могу двор, шлагбаум жок, кенен кесир үй бүлөңүздөр менен келип кийинип кетсеңиздер болот. Жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы, биздин Москвадагы мекендештер! Биздин азыр тройка магазинибизде скидка жүрүп жатат, 30% футболкаларга и кроссовкаларга. Эки футболка же үч товар алсаңыздар, үчүнчүсү бекер. Футболкалар и 43төн 45ке чейин размерлер. Бул жерде 500дөн и 800дөн скидка болуп жатат азыр. Жанагы айткан 500 рубльдук кросстор могул? Ооба. Размерлери 43төн 46га чейин? 43төн 46га чейин размерлери бар. 800дүктөрчү, могулар канча? 800дүктүк булар. Булар 500дүктөр. Булар 500дүктөр, булар 800дүктөр. Ооба. Могу сланстарчы? Сланстар 400дөн, 500дөн. Анан могу кросстордон 800дөн? Ооба, 800дөн булар. Мындай женский сланстар деле бар. Мындай кроссовкалар, мырзаларга кроссовкалар, фабричный Китай, Вьетнамдыкы бар. Кросстордун баалары канчадан канчага чейин? Алар 2000ден 3500га чейин. 2000ден 3500га чейин. Ооба. Баардык размерлер бар? Ооба. Издегенин таап бересиздер? Издегенин таап беребиз, любой размерлерин таап беребиз. И мындай полкаска кийген балдарга деле бар, мокасины и мындай 5000дик европеаналар бар. Биз иштөө убактыларын айтпадык да. 10дон 10го чейин. 10дон 10го чейин. Без выходной. Эми каягынан баштайлык? Могу башынан баштайлыкпы, могу жактан? А бул жерден, верхний одеждалардан баштайлы. Биз күзгүгө мындай ветровкилерди алып келдик. Мындай 4000ден, булар 2100дөн. Буларды көрүңүздөр, жакшы качестволорунда, фабричный Китай. И мындай полкаска мырзаларга 3500дан и 2000ден баалары, полный размерлер бар. И мындай джинсы турецкий, жакшы, фабричный Китай булар деле. Банандар бар. И рубашкалардан баштайлы. Стойка, воротник рубашкалар бар. И мындай плотный варианттар деле бар, жакшы качестволорунда, көрүңүздөр. Чоң размерлер, байкелерибизге чоң размерлер, мондай рубашка, стойка, воротник, любой жака кийип кетсе болот. Булардын качестволору жакшы, ишенсеңиз болот. 2000ден булар. И мындай воротниктерде менен бар. Кардигандарды көрсөтөлү эми. Кардигандар жакшы качество, булар деле, көрүңүздөр. Размерлери бар, расцветкалары дагы бар экен, а? Расцветкалар бар, мындай темно синий и зеленый, и мондай кормушкалар менен деле бар. Мындай худи, мындан баштайлы эми. Азыркы Москванын погодасына жакшы ушулар. Москвада эми суук болот, күн чыгат, аба ырайына ишенич деле жок. Могу 1-2 күндөн бери суук түшүп калды негизи. Суук түшүп калды. Анан могу жынсылардын баалары канча миңден канча миңге чейин? 1500дөн 2000ге чейин. Жакшы качестволорунда, таза хбшный. И стричтер деле бар. Мындай джинсылар бар, булардан көрүңүздөр мырзаларыбызга. Келген адамдарга мындай образ тандашып бересиңерби мындай? Ооба, биз өзүбүз таап беребиз, болушунча жардам беребиз. Булар деле жакшы, мындай полкаська кийинген балдарга, кармашкалар менен. Спортивный вариант деле бар, 3000ден булар. И мындай толстовкалар кошулган, мынакей. Эми бул жака өтөлү. Бул жак деле спортивка, замочкалар менен, жакшы качестволорунда. Булар түлөбөйт, эч нерсе болбойт, качестволору жакшы. И мондай булардан эле көрүңүздөр. Бул кийимдер каяктан келген кийимдер эми көбүн эсе? Булар Турциядан, фабричный Китай, ишенсеңиз болот качестволоруна. Булардан көрүңүздөр. Тыйындарын кошуп айта беребиз. Булар 2000ден, 1600, булар деле 2000ден. Мырзаларыбызга мындай болушунча скидка кылып бергенге аракет кылабыз. Мындай спортивный варианттар болуп жатыр. Мындай джокерлер бар. Булар 1300дөн. Спортивный, мындай жакшы качество. Жумуштарга кийгенге жакшы. Бул кыз биринчи жолу видеого тартып, мындай чыгып аткандыгына байланыштуу бир аз уялып атат окшойт. Мынакей. Маани бербейсиздер. Булардын качестволору жакшы, ишенсеңиз болот, жакшы качестволордо. Төлөбөйт, эч нерсе болбойт. Любой размерлерин таап бергенге аракет кылабыз. Буларды көрүңүздөр. Джинсовкалар бар экен бул жактан. Бул жерде свитерлер бар, водолазкалар, и мындай пиджактар бар, джинсовкалар бар. Булардын 2000ден баалары жакшы, ушулар деле. Азыр футболканын үстүнөн кийип кеткенге жакшы. Нормально. Кепкалардын бааларычы? Кепкалардын баалары 350дөн, 250дөн. Футболкаларды өзүн алам дегендерге 30% арзандатуу болот, а? Өзүн алайын десеңиз, биз өзүнүн ценасынан 30% скидка кылып беребиз. И үчүнчүсүнө деле 30% скидка менен белек деле беребиз. Мынакей. Жакшы, ушулар деле. Ушул жерден тандап ала бересиздер, эгер жигиттер эки нерсе алган болсоңуздар, ушул магазинден, кудай кааласа, бекер тандап. Размерлери бар буларды же остатоктарбы? Размерлери бар. Размерлери бар, таап Размерлери беребиз. бар. Ооба. Жакшы экен. Бул жерде кроссовкалар бар. Вьетнамский. Жакшы качестволордон көрүңүздөр. Бул жерде эми Безирковкалар, а? Безирковкаларды баштайлы. Канчадан? Булар 2000ден. Булар 2000ден, а. Ооба. Бул жерде костюм, спортивный костюм. Мынакей. Булар 2600дөн. И булардан көрүңүздөр. Двойкаларбы? Качестволору жакшы двойкалар булар. Тыйыны канча? Булар 4,5 миңден. 4,5 миңден. Жакшы качество, азыр плотный варианттар булар. Булардан көрүңүздөр, булар 3,5дан. Рюкзактарды, мындай толстовкаларды көрүңүздөр. Кыскасы, выбор көп экен биякта дагы. Ооба. Ар дайымгыдай эле. Мынакей, капюшон жоктор деле бар, кааласаңыздар. 4000ден булар. Мондай безрукавкаларды көрүңүздөр. Тыйыны канчадан буларды? Булар деле 2000ден. Анан могуга токтолуп кетсең, ушуга качествосу аябай мага жакты чындыгында. Качествосу жакшы, ишенсеңиз болот, фабричный Китай, түлөбөйт, эч нерсе болбойт. Качествосу чындыгында жакшы экен. Жакшы. Шымы менен канча булар, двойкалар? Шымы менен булар 4,5дан. 4,5 миңден. Ооба. Мына. Анда эмесе кыздардыкын баштайлы. Булар короткий вариант, 1500дүктөр. Мындай, булар деле 1500. Рубашкалар оронгон эжелерибизге. Булардын белый цвети бар, булар 2000ден. Булар деле 1500дөн. Булар 2000ден. Булар түлөбөйт, качестволору жакшы, ишенсеңиз болот. Кардигандар, булар деле 2000ден. Азыр мода болуп аткан джинсы юбкалар и карго юбкалар деле бар. Булар узун болот. Рубашкалар. Акчаларын кошуп айтабыз, а? Булар 2000ден. И 1500дүк мондай рубашкалар бар. Бул жактан эжелерибизге, айымдарга жемпирлер 2000ден булар деле. Мындай кофточкалар 1400дөн. Мындай кофточкалар 1500дөн. Расцветкалары бар экен, кыскасы. Расцветкалары бар. Кийимдин түрү бар экен, караңыздар, эжелер. Сумкалардын баалары? 2000ден булар. 2000ден тандамайбы, кандай? Булар 2000ден, наркы бетине эле 1500, 1600. Анан башында бир видеодо айтып койдум эле, эжелерге эки кийим алсаңыздар, үчүнчүсү бекер деп. Ошону көргөзүп коелуку биринчи эле, мындай эле. Булар көйнөктөр, футболкалар. Эки кийим алсаңыздар, үчүнчүсүнө белек, футболкалар азыр. Көйнөктөр деле көрүңүздөр. Вечерний көйнөктөр бар. Көчөгө кийип чыкканы көйнөктөр бар, мындай жашыл. Убагында канчадан сатылган булар? Булар 2000ден өз баасы. И скидка менен 1400 болуп калат. И подарка деле беребиз. Мына өзүн алам дегендерге сүйлөшөсүздөр. Булар оронгон эжелерибизге жакшы. Кеңири кийгенге. Ооба. Шымдар бар экен, эмнелер бар булар? Көп нерсе бар экен. Мына көп нерсе, ушул нерсе эжелерибизге, карындаштарыбызга кызыктуу болсо керек эле. Ооба. Мен анан көргөзүп коеюн деп. Мындай кофточкалардан көрүңүздөр, футболкалар. Тыйындар канчадан ошолордо? 1600, 1000ден булар кофточкалар. Расцветкалар бар экен аркада. Расцветкалары. Ооба. Темно синий цветтер бар. Жашыл цвети бар экен мына. Жакшы. Баардык кийимдердин расцветкалары бар экен. Баардыгын көргөзсөк уже бир сааттык видео боло тургандай. Ооба. Жемпирлерден көрүңүздөр, 1500дөн булар деле. Джинсылар менен кийсеңиз сонун жарашып калат. Мындай рубашкалар клеточный. Азыркы футболканын үстүнөн кийип кеткенге аябай ыңгайлуу и ысык болот булар. Жарашыктуу экен, а? Ооба. Жакшы. И мондай жемпирлер ысык. Водолазкалардан көрүңүздөр. 1500дөн булар деле. И джинсыларды көрсөтөлү. Турецкий жакшы клеш. 2000ден булар. И мондай труба. Булар деле 2000ден. Аял киши кийген мындай джинсынын баары эле түрлөрү бар экен. Джинсылардын любой түрлөрү бар. Банан, труба. Тыйындары канчадан канчага чейин болуп калды? 1500дөн 2000ге чейин. Мына түрү эле көп экен да, просто мындай айттым. Карго. Булардан көрүңүздөр. И банан, высокий талия. Булар деле 2000ден. Бунун мындай расцветкалары бар. Здоровый эжелерге дагы шымдар барбы? Здоровый эжелерге. Булардан көрүңүздөр. 1500дөн булар. Размери бар. Размерлери бар. Мына. Жанагы айткан сумкалар мына. Сумка кызыккандар. Баары 1600дөн 1500гө. Бул классика 1800. И мондай зеленый цвети бар. Атайын ушундай кылып коюп коет экенсиздер да, кызыктырып. Образ кылып коебуз. Образ кылып кыздарга жарашыктуу болот. И мындай рубашкалар бар. 1500дөн булар деле. Мындай кофточкалар 1500дөн. Турецкий жакшы труба мындай. Джинсылардан көрүңүздөр. Жемперлер 1500дөн булар деле. Юбкалар. Мода болуп аткан. 2000ден булар. Мындай кофточкалардан көрүңүздөр. Лайктан басып кетиңиздер, колдон келишинче тартып көргөзүп атабыз. 1700дөн бул безрукавкалардан көрүңүздөр. Любой расцветкалар бар, карасы бар, бежевый цветтер бар. Короткий вариант костюмдар бар. Шымдар менен отдельно. И белый костюмдар. Любой цветтер бар. Жашыл, малина цветтер бар. Клеточный варианттар деле бар. Размерлери бар. Карго юбкалар, булар деле скидкага кирип кетет. Булар деле 2000ден, болушунча скидка кылып бергенге аракет кылабыз. Мындай юбкалар бар. Булар деле скидка. Анда эмесе спортивкаларды баштайлы. Полный бул жер спортивка. Мындай плащтарды көрүңүздөр. 4000ден булардын баалары. Эки расцветкасы бар экен. Бунун жашыл цвети бар. Спортивкалардын ценалары 3,5дан. Жакшы качестволары, плотный күзгүлөр. Булардын любой расцветкалары бар. Булар деле 3,5. Могу джинсовка костюмдардын баалары канчадан? Джинсовка костюмдардын 2000ден булар. Могулар бардыгы эле 2000ден. Ооба. Могучу? Ал деле 2000. Кожаный, мына ушундай. Спортивкалардан көрүңүздөр, плотный, жакшы күзгүгө. Булар деле 3,5дан. Булар деле 3,5. Кыздарга. Клеш, плотный, жакшы күзгүгө айымдарга, эжелерибизди. А мындай спортивкалардан көрүңүздөр. Клешевый булар деле. Банан, классика, булар деле 2000ден. И клеточный, зауженный. И ондай карго шымдардан көрүңүздөр. 1500дөн булар деле. Качестволары жакшы, хбшный. Булардын любой расцветкалары бар. Мындай бежевый цветтер бар. И жашыл цветтер бар. Булар деле 1500дөн. Расцветкалары көп экен. Расцветкалары көп. Мына. Эми бут кийимдерге өтөлүк. Бут кийимдер деле скидка менен. Босоножка, летнийлер. Могу кроссовкалар канчадан болуп атат? Булардын өздөрүнүн бааларынан түшүп беребиз, 30%. Арзандатуу. Арзандатуу. Мына, эжелер, көрүңүздөр, чак келгенин алып кийиңиздер. Мына босоножкалардан бир көргөзөйүн. Босоножкалардан көрүңүздөр. Ич кийимдер, босоножка, мына. Айымдарга жакшы, булар деле скидка. Сланцтарды көрүңүздөр. И мондай сеточный, жакшы, красивый. Анда эмесе сиздерди күтүп калабыз биздин Тройка дүкөнүнө. Ар дайым келе бериңиздер. Биз эми колдон келишинче тартып көргөздүк. Видеодо деле айттым, бул карындашыбыз негизи видеого чыгып жүргөн эмес, ошол көргөзүш керек болуп калып, колдон келишинче тартып көргөздүк. Катачылыктар болсо, кемчиликтер болсо, кечирим сурайбыз дегендей. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым ушул YouTube аркылуу көрүшүп турайлык. Ошол тартып, көп эле нерсе тартып жүрөбүз, ошол өзүбүздүн мекендештерин кийинелик, өзүбүздөн алайлык, өзүбүзгө бир мындай салым кошойлук эле деген сөз да, туугандар. Оптум ушул жеңелерибиз менен келип кийинген болсоңуздар, кичине арзандатып баягы кылып бергиле эми. Жөндүүрөөк кылып. Болушунча үй бүлөңүздөр менен келсеңиздер, болушунча өзүбүздүн мекендештерибизге скидка кылып бергенге аракет кылабыз. Ошол. Иштөө убактыбыз 10дон 10го чейин, без выходной. Мына ушундай, туугандар, көп сүйлөп койдук окшойт. Келерки видеолорду көрүшкөнчө группадан группага таратып коелук, лайк басып, жакшы сөз жазайлык, туугандар, жакшы сөздөр жазып коелук. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөгам номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.